Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля, амма бад. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар. Биз Лейлек сүлөктөр долбоорунун алкагында ошол Лейлек районуна келгенбиз. Биздин ошол бүгүнкү эфирдин коногу ошол медреседе, Лейлектеги Кулунду айылындагы медреседе мугалим, анан ошол мечитте имам Абдурахман дамлага кезек жетип келди. Анда сөздү дамланын өзүнө бере берели, өзү кенен тааныштырып, өзүнүн тарыхы жөнүндө айтып берет. Саламу алейкум рахматуллах. Алейкум ассалам рахматуллахи. Абдурахман алла, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Өзүңүздү бир тааныштырып кетсеңиз. Өзүңүздүн атыңыз, атаңыздын аты, канчанчы жылкы болосуз, ошо ичкиликтердин кайсы уруусунан болосуз? Аллага шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху салат дүрүттөр болсун. Эң биринчиден Алладан суранабыз. Мына жакшы долбоорлорду баштагансыздар. Берекесини берсин Алла Таалам. Амин, амин. Динге кызмат кылып атасыздар. Алла ыраазы болсун. Эми мен өзүмө келсем, менин атым Абдурахман. Фамилиям Саитов. Атам аты Идрис. 1976-жылы төрөлгөнмүн. Уруум боюнча мен Ават уруусунан болом. Аваттын ичинен Чолой уруусунан болобуз. Кулундун өзүнөн болосуздарбы? Мен ошол Тажикстанда, ошо Исфара районуна караштуу Шураб шаарында төрөлгөнмүн. Исфара шаарга жакын эле, бир 12 километр, 13 километрдин аралыгында турат. Ошол жерде төрөлгөнбүз. Анан Кудайга шүгүр, энди атабыз энди өтүп кеткен, жайлары жаннаттан болсун. Динден кабардар эди, ыхласман эди. Анан мына ушу Мухтасар Лукаяларды дагы бир канча, энди канчалык деңгээлде билбейм, бирок окуган экен. Анан чоң атабыз деп койсок болот. Чоң атабыздын аты Матурайым. Бул киши абдан мына молдолорго мухлис болгон. Кандай молдо келсе, ошолорду чакырып алып, сыйлап, урматтап үйдөн чыгарчу экен да. Шоропто. Шоропто. Анан биздин бул окууга келишип калышыбыздын себеби, биз дагы ана ошол 90-жылдары атабыз, үйдөгүлөр ошол Исфара районуна караштуу, азыр Навглем деп коет. Мына билесиздер, ал жерди мына илимдин борбору деп айтылат. Ошол жерде дагы бизге Алла Таала насип кылып калып, биз дагы ошол жерде окуп калдык. Ногилемде. Навглемде устазыбыз Ибрахим дамлага үйдөгүлөр алып барып тапшырган. Чындыгында ал жер илимдин очогу болгон, борбору болгон. Канчалаган окуучулар ал жерде окуп кеткен. Дамлалар келчү эди, мына ушу Абдисами дамлалар, Абсаттар дамлалар, Шамсидин дамлалар баардыгы ошол жерге келчү эди да. Ошол жерде ошол кишилерди көрүп, ошол кишилер менен бирге болуп, ошолордон көрчү элек. Энди ошол 90-жылы ошол жерде барып, устазыбыз Ибрахим дамланын үйлөрүдө ошол жерде окуп калдык. Бир 2 жыл окуганыбыздан кийин, 2 жылдай, устазыбыз, мына билесиздер, Молло Сабыр дамлалар баардыгы анан Өзбекстанга, Бухарага деп койсок болот, ошол жака барган. Мир Араб медресеси. Мир Араб медресесиге барып, устаздарыбыз мударистик кылып сабак берген. Ошондо биз дагы ээрчип барганбыз. Биз дагы ошол 92, 93-жылдар болуп калат. Мен менен бирге кошо дагы бир эгиз козудай болуп жүрчү элек экөөбүз. Эрмат деген, билсеңиздер керек, бул киши азыр Кызыл белдикпи? Кызыл белдик. Эрмат. Ооба, Эрмат дамла. Дарвешев. Дарвешев Эрмат экөөбүз эгиз козудай болуп окуп жүргөнбүз да. Анан ал кишилер бар. Анан ал жака баргандан кийин башка балдар, мына Молло Сабыр дамланын окуучулары Мадали, Салам, Жаноб дегендер, Улукбек Мадали деген. Жанагы Жазира. Жазира. Travel'дин Travel'дин директору. Азыркы күндө директору. Ошолор менен ушул жерде окуп, кийин анан ушу 92, 93-жылдары анан баардыгы анан Бишкекке өттүлөр дамлалар. Анан Бишкекке өткөндөн кийин биз устазыбыз менен, энди Ибрахим дамла менен барып, анан дамланы Ысык көлгө, бүгүнкү күндө Караколго. Областтын борбору. Ошол жерде медресеге барып, сабак бердилер. Биз дагы барып кошо, анан ошол жерде сабак бердик 93, 94-жылдары. Бир жыл ошол жакта сабак. ЦУМдун жанындагы татар мечити. Ооба. Анан 94-жылы анан дамла бияка көчүп келген да. Энди аталары 92-жылы көчүп келген. Биз 94-жылы анан дамла буяка келди, Кулундуга. Биз дагы кошо келдик, жанагы Эрмат дагы бар. 93, 94-жылдары анан ушул жерде, мечитте дамла сабак берди. Биз дагы кошуп жардам, бир 200дөй балдар бар эди, ошолорго сабак берип жүрдүк. Кошо Эрмат дамла да бияка келди беле? Ошондо келген. Анан 95, 96-жылы Эрмат дамла анан Египетке кетти. Ал киши ошо Египетке кетти. Мен Алланын буйругу менен, Алланын өкүмү менен устазыбыз Ибрахим дамла мени, анан бүгүнкү күндө уламалар мүчөсү болуп турган Равшан дамла экөөбүздү анан Ошко жөнөттүлөр. Молдо Шакир дамлага. Молдо Шакир дамлада анан 96 барып, ошол жерде окудук. Анда Ошто медреседеби? Абдыжапар атындагы. Фуркаттагы медреседе. Фуркаттагыда окудук. Ошол бирге окуп жүрдүк дамлада. Анан кийин 2000-жылдардын тегереги алдын кийин кайтып келип, анан энди 98-жылы деп коелук, үйлөндүм. Алла субханаху ва таала энди перзенттерди берди. Алтыта перзентим бар, кудайга шүгүр. Анан ошол 2000-жылдын аяк буягында анан Алла таала насип этип, буйруп, Абдымалик дамла менен, молла Абдымалик дамла мына Тогуз Булактагы Бөзөгүлдө медресеси бар экен, ошол жерде ошол киши менен бирге иштеп, медреседе сабак бердик. Себеби бизде мурдакы эфирлерде бүт дамлалар баардыгы, мисалы, Медер дамла, Мухаммад дамла баары Бозөгүлгө барып окуйт элек, ошол жерде эшек менен барып окуйт элек, ат менен барып окуйт элек, жөө барып окуйт элек деп туруп баардыгын айтып келди. Ошол жерде иштеп калган экенсиз да. Ошол жерде иштегенбиз. Ана энди азыркы өткөндө эми молло Медер дамлалар бар болчу эле бирге. Анан ал жерде окугандар бүгүнкү күндө мына Ниматилла, Бишкектеги азыр биринчи Биринчи кадамда, ал дагы окуган. Бир 30-35ке жакын ошол атарабда балдар бар эди. Ошол жерде дамла менен бирге болуп, дамла менен ошол жерде сабак берип, анан 2002-жылы Кулундуга, бул жака анан дамланын медресе ачкан да. Энди 99-жылы ачкан. Мен 2000-жылы ушул жерге келип, анан дамла менен, кудайга шүгүр, мына ушул бүгүнгүгө чейин ушул медреседе сабак берип келип жатабыз. Алхамдулилла. Энди Аллага шүгүр, ушунчалыгыга шүгүр, улук адамдарга, улук дамлалар менен. Ошонун катарында мына бул жакта билесиздер да, Лейлекте чоң молдолор мукалма кылып жүрчү эле. Ошолордун катарына кирип, мына молла Кудайкул дамлалар менен, молла Маматкул дамлалар менен чогуу ушу мукалмада катышып жүрөбүз, кудайга шүгүр. Ошол кишилер менен бирге болдук. Бул адамдар менен дагы бирге болуш бир чоң Алланын нимати да. Улук адамдар, аалымдар менен бирге болуш кандай жакшы нерсе. Аллага көп шүгүрлөр айтабыз. Ушундай өзүнүн хидаяты менен туура жолдо, мына динде кызмат кылышты бизге Алла таала насип этип атат. Акыр убакка чейин ушундай динге кызмат кылышты Алла таалам баарыбызга насип этсин. Мир Араб медресесинде дагы ушу бир жыл окуп калдык да. Эми негизи ошол жерде, ал жерде дагы шарттары жакшы эди ошол убакта. Анан ошол жерде окуганыбызда студенттер баардыгы салла менен жүрчү эди, салла менен сабакка кирүүчү эди. Завучтар киргенде салласыз келип калгандарды чыгарып жиберчү эди. Ошол жерде бир 500гө жакын окуучулар бар эди. Болгондо дагы ушундай стипендияларды берчү эди, стипендия студенттерге. Анан ошол жерде эми тагдыр экен, ошол жерден анан башка жака жылышка туура келди. Дамлаларыбыз, устаздарыбыз жылгандыктан, биз дагы анан Бишкекке, Көлгө бардык. Анан бүгүнкү күндө ушул медреседе иштеп, ошонун катарында мына. 2002-жылы берге мен дагы келдим. Үй жок, жай жок. Негизи өзүм Шороптобуз дедик го. 96-жылы анан Кара Сууга көчтүк. Лейлектин Кара Суу Лейлектин айылына. Кара Сууга. Себеби ата бабабыздын жайы ошол жерде, Кара Суу. Анан ошо 96-жылы ошол жерге көчүп келип, анан ошондон мен кийин окууга кетип, окуудан анан дамлага Бозөгүлдө бир окуп келип туруп, кийин анан бияка келдим да, 2002-жылы келип, анан бирөөлөрдүн үйүндө отуруп, ошентип анан Алланын буйругу менен жер алдык. Ушул жерде анан жайланып калдык, Кудайга шүгүр. Кулундулук болуп калды. Кулундулук болуп, бүгүнкү күндө ана элге кызматыбызды кылып атабыз. Колубуздан келишинче динди жеткизишке аракет кылып атабыз. Алхамдулилла. Азыркы жаштарга эмне деп бир насаат айтат элең? Мына камераны карап туруп, жаштарга бир насаатыңызды айтып койсоңуз. Албетте, инсан, энди жаштар десек болот, айрыкча биз бул дүйнөдө бир жакшы жашоого жетишибиз үчүн, акыретте түбөлүктүү бактылуулукка жетишилигибиз үчүн эң биринчиден биз илим алышыбыз керек экен да. Ошондо илим алсак, бул дүйнөдө дагы кантип жашаш, кантип ата энелер сыйлаш, момундарды кантип сыйлайбыз, илим аркылуу билет экенбиз да. Ошондуктан бул илим бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы шарафаттуулукка жеткизет. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадиси бар. Ушул хадис: «Аалым бол», — дейт, же болбосо «үйрөнүүчү бол», — дейт, же болбосо «жакшы көрүүчү бол», — дейт, же болбосо «угуучу бол», — дейт да. Бешинчисини болбо, бир халакатка жолугуп каласың деп. Ошондуктан мен балдарды, мына бүгүнкү күндө жаштарды, бүгүнкү күндө бүгүнгүдөй шарт илгери болгон эмес. Бүгүнкү шарт: окуу жайларыбыз бар, медреселерибиз бар, дин боюнча кеңинен кеңиричилик бар. Ошондуктан урматтуу жаштарга айтарым: илим издеңиздер, илим алыңыздар. Илим бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы баардыгыбызды бактылуулукка жеткизет. Алла субханаху ва таала баардыгыбызды иманга, исламга бекем кылган болсун. Амин. Домла, кандай бир дуа кылыңыз, дуа менен жыйынтыктайык. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин. اللهم إننا نسألك رزقا واسعا وعلما نافعا وعمرا طويلا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وسعادة في الدارين. فتقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين. Амин. Алла таалам баардыгыбыздын рызкыбызды кең кылсын. Амин. Узун өмүр берсин баардыгыбызга, пайдалуу илим берсин, ооруларыбызга шыфа берсин, бул дүйнө акырет бактылуулугун берсин. Элибизге, жерибизге, мамлекетибизге Алла таалам өнүгүү, өсүү берсин. Динибизге Алла таалам күч кубат берген болсун. Ва ахиру даавана аналхамдулиллахи раббил аламин. Бирахматика.